Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 7-чи каналдын актуалдуу программасын кайрадан көрүп жатасыздар. Түз эфирде мен Мимоза Жанбек кызы Алпарам. Кыргыз футболу мындан ары кандай өнүгөт? Мына ушул суроонун айланасында көпчүлүк көрөрмандар бул суроого жооп издеп жаткан мезгиле. Биз бүгүнкү түз эфирде ушул суроонун айланасында сөз кылып, алдыда футбол кандай өнүгөрү тууралуу кызыгып көрдүк. Биздин суроолорубузга Кыргыз футбол биримдигинин башкы катчысы Садыков Медербек Абдыкалыкович жооп берет. Саламатсызбы, студияга куш келипсиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, эгерде биздин темага байланыштуу сиздерде сунуш пикирлер же болбосо кандайдыр бир суроолор болсо, экранда көрсөтүлгөн номерларга жазып жөнөтсөңүздөр болот. Биз сиздерге жооп алып берүү аракеттерди жасайбыз жана ошондой эле сунуштарды албетте башкы катчыга жеткиребиз. Медербек мырза, айтсаңыз, ушул президент Садыр Жапаровдун 2024-2034 жылдарга карата ушул футболду өнүктүрүү боюнча кол койгон жарлыгы бар атайын. Бул жарлык кандай таасирин берет жана ушунун алкагында кандай иштер аткарылат? Ушундан баштасак. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы албетте чоң таасирин берет. Эмне дегенде биз эгемендикти алгандан бери өз үстүнө коңшу өлкөлөрдүн жарлыктары чыгып, баш өлкөнүн жетекчилеринин тарабынан ошолор ишке ашырып, программа аркылуу чоң иштер жасап жатышкан. Анан биз ошо көптөн күтүп эңсеп жүргөнбүз. Мына Кудай бирса насип этип 24-жылы 25 мартта Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургужо Жапаровдун жарлыгы чыкты. 10 жылдык программа иштеп чыгабыз азыр. 1 июлга чейин бизге убакыт берилди. Азыр биздин министрлер кабинетинин менен чогуу биргеликте улуттук баягы деңгээлде программаны иштеп чыгып, футболду кандай тартипте алып кетебиз. Бул жарлык таасирин этет, эмне дегенде бизге чоң түрткү берет футболду алдыга өстүрүү. Эмне тоскоол болуп аткан? Айтайын дегеним, ушул жарлык чыкканга чейин кандай тоскоолдуктар бар эле, анан ушул жарлыктан кийин кандай жеңилдиктер болду, же болбосо эмнелерди жасаганга жол ачылды? Тоскоолдукту эле эми кандай десем, биз ачын айткан үнүбүз жетпей жүрдү, же болбосо ошол ар бир келген ажообузга мисалы ошол кагаз иштерин жеткирип Ууганда ушундай жакшы иштер уюштурулбадыбы билбейм, бирок биз акыркы жылдары катуу аракет кылып суранып, анан президентибиз эми бизге бактыбызга ишенип, биз менен чогуу футбол ойноп, анан ошол ар бир адамды алып угуп ошо жыйынтык чыгарып, анан ошо бизге жардам берүүнү чечти. Мамлекет тараптан колдоого алмайынча спорт менен маданият алдыга кете албайт. Анан спорт маданият аркылуу биздин өлкөбүздөгү иш чаралар эл аралык деңгээлге чыгып, эл аралык деңгээлде биздин мамлекетибизди таанытуучу бир жол да. Аны ойлойм, ошол буга чейин тоскоолдуктар деп деле эми айтыш кыйын го, бирок ошол өз учурунда жакшы көңүл бурулган эмес. 92 жылдан бери мына Кыргыз футбол федерациясы түптөлүп, азыр Кыргыз футбол биримдиги болуп иштеп жатат. 32 жыл аралыгында өзүнүн колунан келген аракетин жасап жатты. Бизге мындайча айтканда эл аралык футбол федерациясы тарабынан, Азия футбол конфедерациясы тарабынан колдоо көрсөтүлүп, бир кичине баягындай грант программалар, ошондой эле жылына баягы бекитилген өзүнүн финансы регламентине ылайык каржы булактар менен кармалып келген. Анда санда ушул баягы каржы булагынан мисалы өкмөт качан эл аралык деңгээлге бир чоң ийгиликтер жаратып, 16 жылы десек болот, 18 жылы баягы Азия чыкканыбызда гана акча бөлүнүп берген. Анга чейин мамлекет тараптан бизге улут курама команданы колдоо иретинде ошого каржылап, ошолорду өнүктүрүү максатында бөлүнгөн эмес. Акыркы 2-3 жылдан бери мына акча бөлүнүп, бизге чоң колдоо көрсөтүлүп, башка бир деңгээлге чыктык десек болот. Анан футболдук инфратүзүмдү жашыртуу боюнча кандай иштер аткарылып атат? Айтайын дегеним, ушул балким курама командадагыларга стимул болуш үчүн кандайдыр бир программалар ойлоп табылдыбы, же кандай колдоолор болуп атат аткарылып аткан иштерге токтолсоңуз? Инфратүзүмдөр эми айтпадыкпы, эгемендикти алгандан бери мындай жарлык мындай жакшы алгылыктуу бир курулуш иштери жүрүп, бизге чоң стадиондор, оюн талаалары, футбол борборлору курулган эмес. Анан баягы жеке ишкерлер тарабынан колдоп келген мамлекеттик деңгээлде мына эми иш чаралар уюштурулуп баштады. Эмне дегенде ички өзүбүздүн чемпионатты мелдешти күчөтмөйүн биздин улуттук курамага күчтүү балдар келбейт. Өзүбүздүн ата мекендик балдарды, өзүбүздүн ата мекендик машыктырчуларды тарбиялап, калыстарды тарбиялап аракет кылып иш алып барыш үчүн бизге шарт түзүлүш керек. Ошол шарттын
бирден бир жарлыкка тин бир эң негизги пункттарынан бири ушул инфратүзүмдөрдү оңдоо. Эмне дегенде бизге азыр футбол борборлорун, стадиондорду, оюн талааларын оңдоп түзөө иштери башталды. Быйыл Кудай бирса борбордук стадионубузду Өлөн Амырзактан тартып, Кара Кол, Өзгөн шаарына Коч Карата, Ош, Жалабат, Кара Балта, Кант, мына Бишкек шаарынын ичинен эле оюн баягы талааларын, стадиондорду и баягы футбол борборлорун оңдоп чыгабыз. Бул ойлойм бизге чоң түрткү берет. Эмне дегенде элдерди да чакырып футболду өзү уюштуруп жүргөн уюм катары күйөрмандарды келип мындай шарт түзбөйүнчө алар да чакырыш кыйын болуп калды. Анан бир жагынан азыркы жаш балдарды дагы футболго тартып машыктыра турган жерлер жетишпей жатат. Жогоруда айтып атпайсызбы, ушул президент өзү баягы биз менен футбол ойногондон бери көпчүлүк колдо болуп калды депчи. Анан ошондон кийин балким күйөрмандар дагы көбөйдү да, анан балким ушул спорт мектептерин ачсаңар деген сыяктуу кандайдыр бир сиздерге бир сунуш пикирлер дагы болду. Анткени коомчулукта дагы аябай чоң үмүт менен турушат да азырчы. Туура айтасыз, президент биздин баягы 2021 жылы мааракеге катышып 100 жылдык маареке болуп, анан 21 декабрда биринчи жолу ошол кичи футзал боюнча мелдеш өткөрүп, президент өзү катышып, андан кийин анга атайын жылын сайын салттуу ылайлы деп, анан жылына 2 жолу май айында, декабрь айында кылып, анан мурас турнири кылып койдук. Ошол ар тармактын өкүлдөрү менен жыл сайын 2 жолу чогулуп, жылына футбол ойноп, ошол футболдун айланасында бир жагынан ошол жер пикир алмашып, жетекчилер, ар тармактын өкүлдөрү бири менен баягы маселелерди чечип дегендей, бир жагынан ден соолукту чыңдоо үчүн баягы үгүт иштери баягы коомчулукка, ошол эле жаштарга үлгү көрсөтүү максатында уюштурулуп жатат. Азыр мектептерди ачуу боюнча Кыргыз Республикасынын мамлекеттик дене тарбия жана спорт жаштар департаментинин алдында 76 жакын өспүрүмдөр мектеби бар, анын ичинде футбол секциялары бар. Аларды эми биз үйрөттөө ишин максатында негизинде азыр биз ошо спорт департаменти менен чогуу аттестациядан өткөрүп баштадык машыктыруучуларды. Жакынкы күндөрдө эми жыйынтык чыгарып ошол мугалимдерди, машыктыруучуларга шартты кандай түзүп беребиз, кандай тартипте иш алып барабыз, кандай программа негизинде барат, ошончо иш кылып жасап алып чыгайлы деп жатабыз. Андан тышкары биздин Жалал Абад шаарында билесиздер, Барселона академиясы ачылды. Андан тышкары 17 жылы, 18 жылы ишке бердик. ФИФАнын колдоосу менен Асылбек Момунов атындагы футбол академиясы. Аны кайра биз өз футбол союзуна өзүбүзгө кайра алып, аны ишке берип жатабыз. Андан тышкары биздин Республикалык спорт коллежинде, мурунку спорт интернатта футбол секциясын былтыр ачып, 2009 жылкы балдардан региондогу таланттуу балдар терип, азыр 25 бала келип тамактанып, жатып, ошол жерде окуп, машыгып жатат. Анан биз азыр мына кыргыз футбол биримдигинин алдындагы футбол борборуна Кудай бирса академияны баштадык куруп, 100 балага ылайыкташтырылган ошол академия ишке ашат. Ошондо жалпысынан 4 академия иштеп барат. Андан тышкары бизде 20 ашык футбол клубтар бар. Алар өздөрүндө жакынкы аралыкта академияларын ачып баштайт. Ошол футбол клубтарда дагы жаш балдарга шарт түзүлөт. Бизде телекөрүүчүлөрдөн буга чейин сиздин келишиңизди анонс кылганыбызда аябай көптөгөн футбол сүйүүчүлөрүнөн сунуш пикирлер келип түшкөн болчу. Окуп өтөйүн. Саламатсызбы, Медербек мырза. Айылдарда маселен балдар арасында кылмыштуулук көп. Райондорго дагы спорт мектептерин ачып, машыктыруучуларга кандайдыр бир стипендияларды, балким стимулдарды берсеңиздер, жаштар кылмыш кырсыктардан алыс болмок дейт. Ооба, туура айтат. Буну азыр ошо мамлекеттик департамент менен иштеп жатабыз. Баягы мен айтпадым, 76 мектеп депчи, 40 район, 30 шаарда булар жайгашкан. Райондун ар бир районунда жайгашкан мектептер. Эми ошол мектептердин ичиндеги машыктыруучулардын сапатын, деңгээлин окутуп, алар даярдап барабыз. Андан тышкары ошол жерде баягы санын көбөйтүп, машыктыруучуларында ар бир машыктыруучу баягы мисалы 20 же 40 баланан машыктырбай, биздин норма менен 12-16 балага чейин ар бир машыктыруучу нормасы менен саат-саатына бөлүп ошол иштерди уюштурган жатабыз. Анан ал машыктыруучуларды кармап калуу иретинде көпчүлүгү эми айлык маянасына чынын айтканда аз болгонуна байланыштуу региондо аймакта иштегиси келбейт, баары кетип калып атат. Анан көпчүлүгү чоң шаарларда, Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларында жайгашып, анан кийин айыл жергесинде иштегенине кадр маселеси турат. Ошол кадр маселесин чечебиз, ойлойм, жакынкы жылдары уже кийинки жылдан может быть
аракет кылабыз, ошо балдарга шарт түзүп беребиз. Ар бир мектепте окуган окуучу футбол тармагында, мисалы, өзүн көрсө, футбол жакшы көрсө, келип ошол секцияларга жазылып, ошол жактан ойноп, анан 12 жаштан кийин биз баягы мен жогоруда айткан 4 академия терип, таланттуу ичинде күчтүү балдарды биз өнөр бар балдарды алып кетебиз. Аз жогоруда өзүңүздүн сөзүңүздө айтып калдыңыз, ушул кадр маселеси жаралат, айлык маянадан кетип калат деп. Анан бул маселени чечүү үчүн кандайдыр бир жолдорду карап көрдүңүздөрбү? Балким айлык маянасын көтөрүппү? Айлык маянасы сөзсүз түрдө көтөрүлүш керек. Эмне дегенде азыр өзүңүздөргө маалымдай мамлекет тараптан ушул жаш өспүрүмдөр мектебинде тарифи керки багы иштеп жүргөн машыктуучулардын мындай айтканда даражасына ылайык көбүрөөк алат экен. А жаңы кирген, мисалы, тажрыйбасы аз же болбосо институтту бүтүп, дене тарбия институтун бүтүп, бизден сертификат, лицензия алып окуп барып туруп жаштарды жөнөткөнүбүздө ал жерде 8000 сомдон ставка экен да. Анан 8000 сомго аз жаштар барбайт. Анын чынын айтканда эми азыр ошону көбөйтүү жолдорун издеп жатабыз. Кайсыл жактан финансы баягы булагын, каржы булагын чечип туруп, ойлойм, Кудай бирсе биздин жаштар ошол өзү ошо аймактарга жөнөтөбүз, ошо аймактарда жашап, ошол жерден баягы балдарды тарбиялап чыгарат. Анан курама командадагы машыктыруучулар менен оюнчуларга кандай кам көрүлүп атат азыркы учурда? Аларга дагы шарттар жакшыртылдыбы? Курама командаларыбызга шарт айтпадым баягы 2 жылдан бери Садырнова жаш ошо өкмөт тараптан акча бөлүп кыйла көңүл буруп башталган. Азыр Камчы Кыдыршаев мына жаңы бизге жетекчи болуп, президент болуп шайланып келди. Анан азыр болгон негизги быйылкы тандалма оюндарды ойногон курамаларыбызга мындай көп көңүл бурулуп, и ошолорго жакшы басым жасалып жатат. Балдарга баягы көнүгү машыгуу иштеринде эл аралык деңгээлде тажрыйбасы бар машыктыруучуларды алып келип баштадык, алар иштеп жатат. Андан тышкары биздин эл аралык элдештерге мурун баягы жылына акча тапсак барчу элек, анан барбай калчу элек. Мисалы, азыр эми сөзсүз түрдө ошо эл аралык элдештерди такай барып, ошолор катышып баягы балдардын тажрыйбасын арттырып атабыз. Бул жагынан мисалы биздин улуттук курама команданын институтуна толук кандуу айтсам болот маселеси чечилген. Анан кечеги оюнга дагы кайрылгым келип атат. Ушул Таиландда футзал боюнча Японияны жеңишти кыргыз футболчулар. Анан негизи эле бул оюн кандай өттү? Анан ушул боюнча да комментарий бере кетсеңиз. Ооба, биздин азыр улуттук курама командасы футзал боюнча Таиландда Азиянын 16-нчы жолку Азия кубугунда ойноп жатабыз. Бул Азия кубугу жөнөкөй эмес. Себеби дене бул жерде күчтүү төрттүк, төрт команда дүйнө чемпионатына Ташкент шаарында өтөт быйыл. Ушул Өзбекстан болот анын дүйнөлүк чемпионатка катышып жатабыз. Төрт тайпага бөлүнгөн, төрттөн 16 команда катышып жатат. Азиянын эми күчтүү деген 16 өлкө ошо командалар катышып жатат. Биздин тайпада Япония, Түштүк Корея, биздин Тажикстан коңшу өлкөбүз 3. Ушул 4 мамлекет жайгашкан биздин тайпада. Анан кече биз биринчи оюнубузду Японияга каршы ойнодук. Япония менен бул азыркы этапта Азиянын чемпиону, 2 жыл мурун чемпион болгон булар. Биз 22-нчы жылы тилекке каршы чыкпай калганбыз. Ал Азия кубунда ойно. Азиянын жеңүүчүсүн, мисалы, чемпионун кече утуп алдык. Буга даярдык көрүп бардык. Эмнеден 40 күн мурун даярдыктарды өтүп, биз Ташкентте, Казакстанда, ушундай эле Испанияда машыктырууларды өткөрүп, даярдыктарды көрүп, анан кече ушул биз испаниялык адисти алып келип иштеп жатабыз. Күз айында сүйлөшүп, ушул декабрь айынан баштап ушул адис биз менен балдар даярдап жүрөт. Анын ичинде биздин ата мекендик машыктырчыларыбыз мурунку Дубанаев Марат, Кондратков Вадимдер да кирген. Алар тажрыйба арттыруу максатында и ошолорду опыт баягы тажрыйба алмашуу максатында иштеп жүрүшөт. Кече мындай Кудай жалап биз 3-2 утуп алдык. Анан алдыда ушул курама команданы дагы 2 маанилүү оюн күтүп атат. Өзүңүздөр дагы билесиздер, ушул Оман менен Малайзияга каршы дүйнө чемпионатында. Буга даярдыктар кандай болсо керек? Күчөтүлгөн тартипте өтсө керек даярдыктар? Ооба, азыр биздин башкы машыктыруучу Штефан Таркович иш пландарын жөнөттү. Кудай бирсе ушул майдын 27-синде деп жатат. Бир 10 күн же 2 жума мурун биздин кураманы машыгуу көнүгү машыгуусуна жыйып, балдарды чогултуп даярдык көрүп баштайт. Эмне дегенде Малайзия менен үйдө чечүүчү оюн. Биз ал оюнга жакшы даярдык көрүп барып, Кудай бирсе ойлойбуз, ушу ийгиликке жетебиз. Андан кийин, Кудай бирсе Малайзиядан кийин 6 июндан кийин биз
аман барабыз, аманда ойнойбуз акыркы оюн. Бул эки оюндун эсебинен эгер кудай бурса биз 6 же 4 очко алсак, упай алсак, кийинки 3-чү этапка өтөбүз. Негизинен даярдыктар ушул тартипте өткөрүлөт экен да. Ооба, башкы машыктырчу жана анын штабы азыр иш пландарын иштеп чыккан. Балдардын кайсы өздөрүнүн клубтарында ойноп жаткан ар бирин талдап иштерин ойноп кандай даярдыктар көрүп атат, кандай оюн жүргүзүп атат, өзүнүн клубунда жүрөт. Анын ден соолугун, баягы физикалык башка жагынан да пикир алмашып, аларды көрүп, баягы видеодон же болсо түз эфир онлайн форматта көрүп, алардын эмесин талдап жүрүшөт. Анан да бизге жеткен маалыматтар боюнча ушул курама команданын оюнчулары жаңыланып, ушул жаш оюнчулар алынып атат экен да. Бунун үзүрү кандай болуп атат? Жыйынтыктары кандай болуп атат жаш оюнчуларды команда менен толуктаганга? Үзүрүн эми азыр эми баягы бат эле берет дегенин алыс болуш керек. Эмне дегенде буга эл аралык деңгээлде тажрыйбасы бир аз жетпейт, бирок физикалык жактан, моралдык жактан даяр болгон менен баягы тажрыйбасы жетпей калышы мүмкүн. Бирок ошого карабай биздин балдар өзүнүн баягы ишеним көрсөтүп, башкы машыктырчу оюн талаасына чыгарып жаткан оюнчуларыбыз бүгүнкү күндө биздин ишенимди актап жатат. Кудай буйруса жакынкы аралыкта биз ойлойбуз бул курама командабыз менен жаштар менен чоң-чоң ийгиликтер жаратабыз деп. Рахмат, бизде Facebook тармагында дагы пикирлер бар экен. Сизге жеткиргенче кетейин, убакыт көрсөтөт, жаштардан үмүт чоң дейт азыр. Бул да сиздердин көрөрмандарыңыздардын бири. Анан улуттук курамандын оюнун карап көрсөк, жакшы жылыш боло элек, бирок клубтар арасындагы оюндарда өсүү бар дейт. Абдыш ата командасы Австралиянын чемпионаты менен өтө жогорку деңгээлде футбол көрсөттү. Негизинен футболдун өнүгүшүнө биз дагы кызыктарбыз дейт. Клубта баягы кандай десем, бир жагынан бир нерсени айтып кетиш керек да, көрөрмандарга да баары ооба, баары күйүп, баягы бышып, ошо көрөрмандык кылышып жүрүшөт, баарына рахмат. Негизинен эми биздин баягы башкы машыктырчу былтыр ушул май айында келген бизге башкы машыктырчу болуп, анын даярдыктары көрүп жатат, бирок берди азыр муун алмашып жатат биринчисинен, экинчисинен баягы биздин курама командада бир нерсени унутпаш керек. Балдар ар бир өзүнүн клубунда ойнойт. Биздин баягы FIFA'нын датасында гана белгиленген күндө чогулат. И буларга убакыттан дейинби машыктырчулар азыр ошондой талдап иштеп жатышат. Булардын баягы бири бирине болгон түшүнүүсү. Клубта эмнеге баягы бири бирин бат түшүнүп эмнеден булар такай чогуу машыгышат. Анан эл аралык турнирге мисалы чемпиондук команда болгондон кийин ал ошол составын сактап калып курамын и ошол курам менен ойноп жатат. Абдыш ата буга өздөрү мына мисал кылып кетип айтып атпайбы, 2 жылдан бери ушул курам Абдыш атада алмашпай ошол балдар ойноп жүрүшөт. Бири бирин жакшы түшүнөт. Башкы машыктырчу менен оюнчулардын ортосундагы да түшүнүк бир деңгээлге чыгып калды десе болот. И ошол баягындай үзүрүн берип жатат десе болот да. Бул команданы деле 2-3 жыл мурун даярдап келишкен. Мына ошол даярдыкта аткарылган мээнет, жумуш мына үзүрүн берип жатат десе болот. Кудай кааласа ойлойм, что биздин да башкы машыктыруучунун эми азыр июнга чейин, июлдун бирине чейин келишими боюнча 1 июлга чейин азыр 2 оюндун жыйынтыгы менен андан кийин биз башкы машыктыруучуну алмаштырабызбы, калтырабызбы, анан ошол 2 оюндун жыйынтыгына карап чечим кабылабыз. Рахмат. Саламатсыздарбы? Бара бара футбол өнүгөт, өнүгүш керек, себеби азыркы учурдагы эң негизги спорттордун бири дейт. Курама командага оюнчулар кандай тартип менен алынат дейт? Курама командага биз өткөндө айтып кеткем, 13-14 жашынан баштап эле баарын терип, татыктуу балдарды тандап курама түзөлө баштайт. 15-16 жашында даярдалат, 16 жашында бул өспүрүмдөр боюнча айтып кеттим да, өспүрүм маалында эле 16 жашында биздин тандалма оюндар башталат Кубок Азияга. 17 жашка чейинкилердин чемпионат, дүйнөлүк чемпионат бар, дүйнөлүк Азия Кубогу бар, ошого тандалма оюндар ойнойт. Ошол эл аралык деңгээлдерде ойноп башташат. Андан тышкары 17-18 жашынан 19 жашына чейин даярдалып келип туруп, 20 жашка чейинкилердин чемпионатына катышат Азия, дүйнөлүк. Андан кийин мисалы 16 жашка чейин өспүрүмдөрдүн арасында бизге ички чемпионат бар. 14-15-16 жашта 3 өспүрүм курак өспүрүмдөр ойнойт. Ошолордон тандалып келип куралат. Клубтардан профессионалдык уровенге келгенде 17-18 жашынан баштап баардыгы жаштар командасына келе баштайт. Ошол жактан анан тренерлер кимди
көрсө, мисалы ошо татыктуу десе, курама команда, олимпиадалык курамга, андан кийин улуттук курама команда чакыра баштайт. Ошол тартип менен келет, анан андан тышкары профессионал контракт түзүп, сыртта ойноп же башка клубтарда ойноп жүрүп, өзүнүн тажрыйбасын арттырып, ошол биздин курама команда татыктуу оюн көрсөттү эсептесе, башка матчтардан чакыруу болот и биздин курамага келип кошулат. Саламатсызбы, Медербек Мырза, маегиңизге рахмат. Дейт, Оштогу командага дагы көңүл буруп койсоңор, анткени спорт, анткени оюнчулар менен оюнчулар менен машыктыруучунун ортосунда интригалар аябай көп. Өзүңүз дагы буга чейин угуп келсеңиз керек дейт. Биздин мына эки муниципалдык командабыз бар, азыр Алга менен Алай, Бишкек Ош шаарында эки тарыхы бар, мындай традициясы болуп, мындай салттуу команда болуп калышкан. Эми булардын ички саясатына биз футбол биримдиги киришпейбиз. Биз баягы арбитр катары байкап жүрөбүз. Эгер норма ба ченемдүү баягы укуктар бузулса, же болсо футболчунун же болсо клуб тараптан арыз түшсө, биз ошону карап чечип беребиз. Эсе официалдуу түрдө кайрылып, эгер ушундай болуп аткан иштер болсо, бизге кайрылса болот. Биз мисалы ошонун баарын териштирип, иреттегене көмөктөшөбүз. Ички саясатына клубтун киришпейбиз деген себеби эмне? Бул баягындай биздин устав боюнча каршы келет. Ички саясаттын мисалы клубтун жетекчиси бар, бул мэр, Ош шаарынын мэри, ошол клубтун президенти болуп эсептелинет. Ошол өзүнө аткарчу директорду же болбосо башка директорду жалдайт, ал директорго тапшырма берет. Ар бир мына азыркы заманбап клубтарда өзү негизинен башка директор, генералдык директор, спорт директору, коммерциялык директор, финансылык директор, техникалык директор деп ошол тармактарда 4-5 бөлүнүп, анан ар бири өзүнүн баягы багытында иш алып барыш керек. Оюнчулар болсо ошол башкы машыктыруучуну өздөрү жалдагандан кийин ошол башкы машыктыруучу өзүнүн кандай курам түптөш керек, ошол кишинин талабына ылайык курам түзөлөт командада. Анан ал өзү ошол башкарып барат. Ички баягындай анал бунал буну кетиргиле деген менен биз алыспыз. Бирок эгер ички ошондой футболго доо кетип, клубтун баягындай жоголуп кетишине же болсо мындай өнүгүүсүнө тоскоол болотса, анда биз териштирүүгө даярбыз. Рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып баратат. Андыктан мен сизге акыркы 1 мүнөттүк эркин микрофон берейин. Жалпы футбол сүйүүчүлөрүнүздө кандайдыр бир маалыматтарыңыз же кайрылууларыңыз болсо, кайрылып кетсеңиз болот. Рахмат. Эми биринчиден баарыңыздарга рахмат. Бизди колдоп ушунча кубаттап келе жатасыздар. Мен терең ишенимдүү түрдө айтып кете алам. Кудай буйурса мына жарлык чыкты. 10 жылдык аралыгында 24-34 жылга чейин деп программа иштеп чыгабыз. Кудай буйурса ушул программанын алкагында чоң-чоң иштер болот. Азыр инфратүзүмдөр оңдолуп башталды. Кудай буйурса көрөрмандар үчүн кийинки чемпионат күз айынан баштап, кийинки жылдардан баштап кечки саат 8:00 ойнотулуп баштайт, түз эфирде болот. Андан тышкары биздин футболчуларга шарттар түзүлүп баштады. Баягы туруктуу, стабилдүү каржы булактар чечилди. Мен ойлойм, эми бир гана өзүбүздө калды. Ойнош керекпиз, иштешибиз керек, машыктыруучуларды даярдашыбыз керек, калыстарды даярдап, оюнчуларды даярдап, анан эл аралык деңгээлде ушул кыргыз республикабызды желегин алыска желбиреттип дүйнөлүк чемпионатка сапар алышыбыз керек. Рахмат, Медербек Мырза, атайын убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн сизге даяр ыраазычылык билдиребиз. Буюрса алдыдагы пландарыңыздардын ишке ашышына биз дагы 7-чи канал жалпы жамаатыбыз менен тилектешпиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн кыргыз футболун өнүктүрүү жана алдыдагы пландар боюнча сөз кылдык. Түз эфирде мен Мимоза Жаныбек кызы алып бардым. Кийинки эфирлерде амандыкта көрүшөлү. Саламатта калыңыздар.